Эркин тоо конушунан жаңы салынган жакшы сатылуучу үй чыкты туугандар. Алуучулар барбы? Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Жана бул видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сакталыңыздар. Эсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтылат. Инстаграмдан же ютубтан көрүп аткандар болсо, описанияда эсинин номери жазылып турат. Сатылуучу үйдүн дареги Эркин тоо 11-көчө 77-үй болгон. Ал жака барсын силер мынакей Гагарин Элмирбек Иманалиев көчөсүнүн кесилишинен газы ылдый карай келесиздер. Элмирбек Иманалиев жана Эркин тоо 11-көчөнүн кесилишинен келесиздер да батышка бир аз жүрөсүздөр. Оң тарапта сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Анан балдар мектепке мына бул жерде Ала тоонун мектебине барышат экен. Анча деле алыс эмес. Бул жерден маршруткалар, автобустар шаардын бурч-бурчуна жүрөт туугандар. Анан бул үйдө туугандар квартирага алмашуу жолу деле каралат. Окей, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы дарек Эркин тоо 11-көчө 77-үй болуп калат туугандар. Жалпысынан жердин аянты 4,5 соток экен. Документтер боюнча кызыл китеп бар туугандар. Чыгыш чек ара мынакей туугандар. Бул жерден мондайдан кетет. Батыш чек арасы мына бул кошунан мол заборуна чейин болуп калат туугандар. Электр энергиясы бар, суу бар экен, прожекторлор окей орнотулуптур. Жолдор мына кенен кошуналар жана райондун окей көрүнүшү. Так, андан ары дагы эмне маалыматы? Мектеп болсо туугандар бул жерде эле Ала тоонун мектебине балдар жөө эле барып келишет экен. Короосуна кирсек, алды тарабы бул жакта 13/8 болгон чоң жаңы салынган үй. Стенасы туугандар сырт жагы кирпич, ички тарабы лай кирпичтен болгон үй. 13/8 бул прихожканы кошпогондо. Анан алды жагында мондай тепкичтери, панорамный терезелер жана мондай чоң эшик коюу план болгон экен. Негизинен үйдү өзүм үчүн да ошол жакшы кылып салганбыз дейт үй ээси туугандар. Анан бул жагына дарбаза коюп, арка навес кылуу план болгон экен. Бул жагы очокана ошол сыяктуу зеленый зона кылуу план болгон экен бул жагын туугандар. Анан септиктер уже орнотулуптур. Суу бул тараптан киргизилиптир туугандар. Электр энергиясын бул жерге чейин киргизилген. Окей. Так, дагы эмне маалымат? Сиздерге азыр ички тарабын көргөзөйүн. Бул кире бериш прихожкасы. Бул жака чоң кийим жыйнаган шкаф, мебель коюу план болгон экен жана кенен коридору. Бул жагы жөн эле арка болот экен туугандар. Кенен коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Оң тарапта мондай бир бөлмө, панорамный терезенин жайы. Ал жакта подвал. Подвалга киргенге эшиктин жайы кылынган. Жана могу тарабы бөлүнүп туугандар. Ал жагынан дагы бир бөлмө болот экен. Бул жакта ушундай бир бөлмө. Түштүк тарабынан панорамный терезенин жайы. Анан потолок мынакей оң тепеме урулуп, өйдө жагынан лай төшөлгөн. Андан ары бери карай жүрсөк, бул жакта туугандар душ ваннанын жайы мондайынан. Оң тарапта мондай бир бөлмөнүн жайы дагы. Бул жакта спальный бөлмө. Бул жака спальный бөлмөсү. Батыш тараптан терезе. Так, дагы эмне маалымат? Мен кайра сатылуучу үйдүн короосундамын туугандар. Анан бул тарапта коштом болгон ортолукта кенен аралык. Дагы айта кетчү нерсе, фундамент жалпысынан 2 метр экен. 1 метр жердин ылдый тарабында, 1 метр жердин өйдө тарабында экен. Азыр бир аз мондай таштар, шагылдар болгонуга байланыштуу бир аз жапсыз көрүнүп атканын өчүрүп, негизинен общий 2 метр дейт үй ээси туугандар. Анан үйдүн чыгыш тараптан көрүнүшү. Бул жакта деле жана айткандай ажаткананын септик уже орнотулган экен. Бул жакта да катарынан септиктер орнотулган туугандар. Электр энергиясы киргизилген, суу киргизилген. Баз болсо бул үйдүн $63,000 сурап атыптыр. Анан дагы сүйлөшүү болот. Эсинин номери 0708 85 85 88
0708 85 85 88. Инстаграмдан көріп жатқандар болса описанияда жазылып тұрады, ютубтан көріп жатқандар болса да описанияда экранда жазылып тұрады туғандар.